представлена, благодаря условиям, и я хочу пожелать, чтобы эта выставка, понимаете, это молодой художник, молодой очень художник. Алтынай Эчемошон өмірімді Кыргыздыпты тоқылағын көмілімді Кейізменен күттарды аралаш Аралаш куювалын бұйымдарды Кыргыздың бөчін баштап қылымдарға Алтынайдай арылысы тұрып алды Барысы адашып баратқанда Уют күнді ұңғынды бұрылады Саламатсыздар ба, менің атым Алтынай Осмаева, мен сүретші боламын. Ушыл көргөзмөгө келіп кеткен ерге аябай разымын, чоң рахмат. Бұл көргөзмө қырғыз сулулугун, кыргыз накта мындай табигый эстетикасын жөндө болуп турат да. Ушул выставканы мен 5-6 ай даярдадым. Мындай көрүүчүлөргө келип көрүп кетсе жакшы болот эле. Анткени бунун мааниси, ушул көргөзмөнүн мааниси азыр интернетте баардыгыбыз жашап жүрөбүз. Кыздарга кандай, биздин улутубузга кандай таасир этет экендигин мындай мен ушул көргөзмө менен сурап атам да баарыбыздан. Биз ушул интернетке баарын башкаларды туурап эле өзүбүздүн кыргыздын бир мындай улутубуздун сулуулугун жоготуп салабызбы же жоготпойбузбу? Кантип ушул заманбап жашта биз ушул кыргыз болуп жашай беребиз деген ошол суроону көтөрүп атам да. Мен чындыгында Алтынайдын чыгармачылыгын илгертен эле тааныйм. Менин жана Айкөл Манас деген клибимде образдарды жараткан Алтынай. Анан таң калып бүтпөйм да, Алтынай Осмоеванын чыгармачылыгындай таң калып бүтпөйм, баалапчы. Анткени ушунчалык көп идея, ушунчалык заманбап көз караш менен ушу байыркынындай баалуулуктарындай Заманыбыз өзгөрүп баратпайбы, бирок баалуулуктардын көбү жок болуп баратат да. Мына ошол нерсени өзүнүн чыгармачылыгында дайыма чагылдырып келет да. Буга чейинки дагы бир көргөзмөсүнө катыштым эле. Мына ошондо ал баягы үйдүн куту деген сыяктуу бир сонун бир жумуштарын көрдүм эле. Бул жерде болсо бүгүн кызык аталышта мындай баарыбызды интригага салган бир кызыктуу аталышта бир көргөзмө болуп жатат. Башында аябай кызык болгон мага. Бүгүнкү заманбап мода менен саркеч дүйнө менен байыркы баалуулуктардын мындай салмагын салмактап бериптир да. Канчалык деңгээлде ошонун тереңдигин айтып берген да. Мага ушул нерселер аябай жакты да. Бүгүнкү күндөгү жасалмалуулук, жасалмасулуулук, нукуралуулук кандай болуш керек эле, анын баалуулугу, анын ыйыктыгы мына ошол жөнүндө өттө сонундай көргөзмө болуп туруп, абдан философиялык мааниси терең, кыскасы мындай жан дүйнөм аябай жакты. Кыздын кырк чачы күлгүн, кызга кырк үйдөн тыюу. Thank you.
аталыш эле мага жакты да, ошол себептүү келдим. Бул себеби кыт, камыр, анан Ким Кардашьян деген аталыш эле мага мындай чакырды да ошол эмегеч. Негизи көп өзүм уюштуруучумун көп выставкаларды. Анан кийин бир Алтынайдын негизги бул көргөзмөнүн баягы берген адамдарга берген посыл деп коет го. Бул ошо улуттук илгерки баалуулук менен азыркы жаштардын заманбап баалуулугунун ортосундагы бир салыштырмалуу нерсени көрсөткүсү келиптир. Бая кыргызда кыздын 40 жаш уулу деп мына биякта жазылып турат. Кыргыздын баалуулуктары такыр башка нерсе да. Бул жерде көргөзмөдө мен көрүп атам. Именно аял, аялга энеге тиешелүү баалуулуктар көрсөтүлгөн экен. Камырды ким жуурат, аял жуурат, нанды ким жасайт, аял жасайт дегендейчи. Анан ошол илгерки биздин ата бабаларыбыздан, ошо энелерибизден келген баалуулуктар негедир бүгүнкү сулуулук индустриясына көп нерсеге алмашып кетип, камыр жууруу эмне экенин азыркы жаштарыбыз да билбейт да. Нан жасоо эмне экенин билбейт, нан жасоо эмес, даяр нанды кескенди да билишпейт да. Мен ушул көргөзмөдөн ушундай бир баалуулуктарды байкадым. Алтынайдын чыгармачылыгы менен мен көптөн бери таанышмын, иштешип жүрөбүз. Мен ийгилик каалайм бүгүнкү көргөзмөгө. Анан мен ойлойм, бүгүнкү көргөзмөгө биздин кыргыз жаштары келип, өзү үчүн бир жаңылык ачып, баягы унутта калган баалуулуктарга кайра кайтып келип, ушул жөнөкөй камыр жууруу касиетин бир сүңгүп кирип, ушул жөнөкөй нан бышыруу касиетине сүңгүп кирип, биздин баягы кыргыз аялынын жөнөкөй үйдө үй шартында жасаган бир баалуулугуна, үй бүлөлүк баалуулукка бир кайрадан бир башынан сабак алып, бир жаңы нерсеге үйрөнөт деген ойдомун. Булар жаштар да эми передачалар такыр башкача, ой жүгүртүүлөрү башкача. Бизге абдан жакты могу коргоосун менен иштегендер. Жаштар баары бир жаңыча иштейт да. А биздин поколение башка. Мне вошел в несколько.